Москва шаарындагы мекендештер үчүн тез жардам кызматы өз ишин баштады. Оорудан кыйналып, кайсыл жакка барууну билбей турасызбы? Сайкал клиникасына чалыңыз. Биз өзүбүз сизге барабыз. УЗИ, ЭКГ аппараттары үйүңүзгө барып, анализдер чыгарылат. Бизде уролог, гинеколог, терапевт, кардиолог, хирург, педиатр, лор врачтар жана сүннөткө тургузуу кызматы дагы бар. Москва шаары жана Москва облусу боюнча чакырган жериңизге тез жетебиз. Ооруп кыйналып жолдо жүрбөй, биз менен байланышыңыз. Биздин номерлер 8926 466 7368, 8926 475 2077, 24 саат бою кызматтабыз. Сайкал клиникасы сиздер үчүн кам көрөт. Бишкекте Орусия жаранынын бычакталган сөөгү табылды. Бул тууралуу Супер KG порталына Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын маалымат кызматынан кабарлашты. Маалым болгондой, 3 ноябрь күнү саат 13:15 милицияга Калыгакеев көчөсүндөгү үйдөн жер төлөсүнөн жашы болжол менен 35-40 жаштагы бычакталган эркек кишинин сөөгү жаткандыгы тууралуу маалымат түшкөн. Милициянын киши колдуу болуп каза болгонун аныктап, өздүгүн аныктаган. Ал Орусиянын 32 жаштагы жараны болуп чыкты. Аталган факты Ленин райондук ички иштер башкармалыгынын бирдиктүү рейстерине катталып, тиешелүү экспертиза дайындалды. Учурда тергөө иштери уланууда. Булак Супер KG. Быйыл октябрь айында Орусиядан Кыргызстанга 15 мигранттын сөөгү жөнөтүлдү. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилиги маалымдады. Дипломатиялык мекеме сентябрь айында 21, августта 31 кыргызстандыктын сөөгүн мекенине жеткирүүгө көмөктөшкөн. Тышкы иштер министрлигинин маалыматына караганда, былтыр Кыргызстанга чектен 540, жүк 200 келген. Быйыл алгачкы 5 айда 292 мигранттын сөөгү мекенине жеткирилди. Ага бюджеттен 45 миллион сом сарпталган. Кыргыз өкмөтү чет өлкөдө каза болгондордун сөөгүн мекенге жеткирүү үчүн 70 000 рубльдан жардам берет. Кыргызстандын миллиондогон ашуун жараны бүгүнкү күндө Орусияда эмгек мигранты болуп жүрөт. Акыркы 30 жылдын ичинде 650 миңден ашык кыргызстандык Орусиянын жарандыгын алган. Булак Азаттык. Орусияда кафе өрттөнүп, 13 адам каза болду. Орусиянын Кострома шаарындагы полигон кафесинде чыккан өрттөн 13 адам каза болуп, 4 адам жабыркады. Бул тууралуу өлкөнүн өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Маалыматка ылайык өрттүн кесепетинен кафенин 3,5 метр чарчы чатыры урап түшкөн. Учурда бул жагдайга байланыштуу прокуратура тарабынан иликтөө иштери жүрүп жатат. Кострома облусунун прокуратурасы Кострома шаарынын Нигитская көчөсү 9А дарегинде жайгашкан полигон кафесинде чыккан өрт боюнча иликтөө иштерин жүргүздү. Текшерүүнүн алкагында кафеде өрт коопсуздугу боюнча мыйзамдардын талаптарынын сакталышы, ошондой эле компетенттүү көзөмөлдөө жана көзөмөлдөө органдарынын иш-аракеттери, анын ичинде өрттүн алдын алуу жана өрт коопсуздугун камсыз кылуу боюнча профилактикалык иш-чараларга баа берилет деп айтылат маалыматта. Бул тууралуу ведомствонун кызматы билдирди. Окуя болгон жерге облус губернатору Сергей Ситников барып, иш тартибин көзөмөлдөп, элге жардам көрсөттү. Ал өзгөчө кырдаалдар кызматынын маалыматын угуп, жабыркагандарга керектүү жардам көрсөтүү боюнча тапшырмаларды берди. Өрт тууралуу маалымат өрт өчүрүү кызматына түнгү саат 2:37 келип түшкөн. Өрт өчүрүүгө 50 адам жана 20 техника тартылган. Өрттөнүп жаткан кафенин жанында жайгашкан үйдөн 15 тургун эвакуацияланган. Булак Назар Ньюс KG. Reuters. Россия батышты Россельхозбанктан санкцияны алууга чакырды. Россиялык дандын экспортун оңой жүргүзүш үчүн Россия батышты Россельхозбанктан санкцияны алууга чакырды. Бул тууралуу РИА Новости Reuters агенттигине шилтеме кылып жазды. Россия батыш өлкөлөрүнөн санкцияга карабай мамлекеттик кредиттер болгон Россельхозбанктын корреспондент банктар менен мурдагы алака катышын калыбына келтирүүгө мүмкүнчүлүк берүүнү сурады деп айтылган маалыматтарда. Макалада бул кредиттин уюмдарга россиялык дан жана башка азык-түлүктөр үчүн төлөмдү жүргүзүү иштерин кылууга шарт түзөр айтылган. Бул дагы маалымат булагы бул демилге Европалык биримдик жана башка тараптар менен талкууланып жаткандыгын билдирген. Өткөн аптанын аягында Россия Севастопольдун акваториясындагы Киев тарабынан жасалган терактыдан улам бунун Украинанын портторунан азык-түлүк чыгарууну камсыздаган эгин келишимин токтото турганын расмий билдирген. 29 октябрда эртең менен Киев Кара деңиз флотунун кемелерине террордук чабуул жасаган. Бирок Туркия менен сүйлөшүүлөрдөн Киевден кепилдик катын алгандан кийин макулдашууларга кайтып келген.
Булак Спутник KG. Байден Илон Масктын Twitter кожоюну болгонуна нааразы. AQShnын президенти Джозеф Байден америкалык миллионер Илон Масктын Twitter платформасын сатып алгандыгына тынчсызданганын билдирген. Эми биздин эмнеге түйшөлөп тургандыгыбызды айтсам. Илон Маск сатып алып, дүйнө боюнча калыпты тараткан маалыматтарды жайылдат деп Америка лидеринин айтканын Reuters агенттиги жазды. Шаршемби күнү Маск сервистин микроблогторун дүйнөдөгү эң так кабарды тараткан маалымат булагына айлантуу ниети бар экендигин жар салган. Буга чейин ишкер Twitter платформасын алуу боюнча 44 миллиарддык келишимди соңуна чыгарган. Маск тармактын маалымат саясатын либералдаштырууга убада берген. Себеби буга чейин андагы катуу цензура боюнча сын пикирлер айтылып келген. Андан сырткары контентти модернизациялаган кеңеш түзөрүн билдирген. Ал эми аталган кеңеш ишке киришмейин редакциялык саясат жана жабылып калган аккаунттарды калыбына келтирүү боюнча чечим кабыл алынбай турганы айтылган. Булак Спутник KG.